Саламатсыздарбы? Эфирде кайрадан Манилүү Маек. Бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Канатбек Исаев. Биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Канатбек мырза, студиябызга куш келиптирсиз. Бүгүн мына Жогорку Кеңештин депутаттарына жана саясаттарга берилчү бүгүнкү күндө курчуп турган маселелердин бири өлкөдөгү саясий абал. Ошол боюнча азын аулак сереп салып кетсеңиз. Саламатсыздарбы, Үмүт айым. Бүгүн коомдук бир ушундай пикир жаралып атат. Ушул мамлекетибизде саясий кырдаал курчуп бараткансыйт. Бирок элдер кооптонбой эле койсо болот. Бүгүн элдердин бир мындай нааразычылыгын көбөйтө турган бир элдерди көтөрүлүшкө бир чакыра турган бир бийлик тараптан бир кадамдар болгон жок да. Ооба, балким экономикалык бир социалдык маселелер бардыр. Өкмөт чече албай атат, Жогорку Кеңеш чече албай жатат. Бирок анын баары мамлекетибиздин абалына байланыштуу. Кыска мөөнөттө айлыктарды, пенсияларды, социалдык төлөмдөрдү, жолдорду баарын оңдоп коюш, пенсияларды көтөрүш мүмкүн эмес экен. Буга убакыт керек, буга кыска мөөнөттө бунун баарын оңдоп жибериш мүмкүн эмес. Анткени ушул 27-28 жылда чогулуп келаткан маселелердин баарын бир 10 айда же 1 жылда чечип коюш бул мындай эч бир мындай реалдуу бир чындыкка туура келбейт да, андай кыска мөөнөттө чечилет деп айтсак. Ошол себептен эң негизгиси бүгүнкү бийлик ушу коррупция менен күрөшүү максатында, ушул адамдардын укугун коргоо максаттарында, багыттарында туура жол алып барып, элдерде эң негизги бийликке ишенич болуш керек да, үмүт болуш керек. Бийликтин багыттары мындай элдерге түшүнүктүү, мындай күмөн туудурбай турган багыттар болуш керек, кадамдар. Биз сизди эртең менен студиябызга чакырарда биздин суроолорубуз кичине башкачараак эле, ага дагы бир жаңылыктар кирип кетти. Бул Өмүрбек Бабановдун 13-үндө Кыргызстанга кайтып келатышы. Бул жерде коомчулуктун пикири боюнча кээ бирлөрү Бабанов бийлик менен сүйлөшүп алды, бул азыр келет, андан кийин бийлик буга деген кызмат орун берет, ошондой келишүүлөр болду деп айтса, ал эми кээ бирлөрү бул Бабанов Атамбаев менен бир багытка кетмей болушту. Булар азыр келип биздин өлкөдө ушундай бир коопсуздукту жаратат деген пикирлерин айтып жатышат. Бул сиз бул тараптын кайсынысына кошуласыз? Мен эми ушул саясий процесстерге аралашып аткан адам катары айтып коеюн. Анткени парламентте депутат болуп иштеп жатам, партиянын төрагасымын. Ушул эле Бабанов менен мисалы байланыш бар дегендей, кечээнкү интервьюсуна эгерде көрсөңүздөр, анда так Бабанов айтып атат, Атамбаев менен да сүйлөшүү жүргүзгөн жокмун, бийлик менен дагы сүйлөшүү жүргүзгөн жокмун. Демек, бул Кыргызстанга келүүсүнө эч кандай бир бөгөт жок болчу, эч кандай тоскоолдук жок болчу. Өз эрки менен келип атат. Бул боюнча мен ойлойм, ар бир Кыргызстандын жаранынын укугу, өзүнүн кичи мекенине келүү. Ошол себептен мен ойлойм, бул мага жеткен маалыматтар боюнча Бабановго эч кандай чек ара боюнча чек арада чектөөлөр жок. Келгенге ал өзүнүн эрки, өзүнүн укугу менен пайдаланып Кыргызстанга келип атат. Эч кандай бөгөт жок, Мындан келди Өмүрбек Токтогулович Кыргыздын уулу катары эле өз жергесине келип, күнөөлүү же күнөөсүз эместигин далилдеп, жана мындан ары өз мекенинде болууну чечти деген жыйынтык экен да. Андан сырткары мына өзүңүз байкагандай, акыркы учурда биздин эки президенттин ортосунда талкуу. Ошол теманы жаап салалы, токтотолу десек деле болбой эле, күндө бир кайрылып, күндө бир жаңы сөз чыгып эле, эч кандай элдин баары жазгы талааны да унутуп, эртеңки Кыргызстандын келечегин да унутуп эле ушул эки президентке байкоо жүргүзүп отуруп калдык. Ушул эки президенттин пикири келишпестигинин жыйынтыгы эмне болуп чыгат? Бул жерде кимисинин сөзүндө көбүрөөк чындык бар? Эми мен калыс эле сөзүмдү айтып коеюн. Биринчиден, баардыгыбыз ушу мамлекетибиздеги экономикалык абалга баарыбыз канааттандырбай жатабыз да. Тилекке каршы экономикабыздын өсүштөрү ойдогудай эмес. Кантип экономикабыз өсөт,
эгерде мамлекеттик инвесторлор келбесе, туруктуулук болмоюнча инвесторлар ушу мамлекетте туруктуулук болот, эч кандай толкундоолор болбойт деп 100% ишеним гана болгондо, аларга бийлик кепилдик бергенде гана акчасын Кыргызстанга алып келип салышат. Эми өзүңүз эле эстеп көрсөңүз, сизде дагы ашыкча акча болсо, эртең афгандыктар бирөөлөр келип, келиңиз, Үмүт айым, Афганга келип бир ишкана куруңуз десеңиз, курбайсыз да туурабы? Анткени сизде 100% ишеним жок. Ошол ишкананы кургандан кийин анан эртең бирөө келип тартып албайт, аякта согуш чыгып кетпейт, аякта бир ызы чуу болбойт дегенге ишеним болбогондон сиз эч убакта аякка барып инвестиция салбайсыз. Ал ошондо өтүп эле кирешелүү бир долбоор болгон күнү дагы аз болсо дагы 100% ошол акчаны үстүндө ашыкча киреше менен кайрып алам деген гана жерге адам ишкер акчасын жумшайт. Ал эми мамлекетибиздеги бүгүнкү күндө элди дүрбөлөңгө салып, жанагындай ар кандай чакырыктар менен, ар кандай бир жыйындар менен кылып аткан бул мурунку президент Атамбаев да. Эми кимисиники чын, кимисиники калп деп атпайсызбы? Мен ушул Атамбаевдин Калп деген жокмун. Сиз кимисинин ой пикирине өзүңүздүн оюңузду кошо аласыз деп айттым. Мен Атамбаевдин сүйлөгөндөрүнүн бир калптары менен далилдеп эле берейин да. Ага ишенсе болобу же болбойбу деген. Ал жалганчыбы же ушу чындыкты айтып атабы? Ушул элибизге күйгөн бир мындай инсан катары сүйлөйт да. Аз жерде мына көзүндө жашын төгүп жиберчүдөй да, карап турсаң. Бооруңа ойт. Мына азыр эле биз бир телевизия каналдан интервью берип келатсам, ошол жерден бир сүйлөгөн сөздүн үзүндүсүн көрсөтүп калды. Ошондо айтып атат. Революцияны мен жасаган эмесмин дейт. Революция болуп аткан учурда мен түрмөдө отургам, эл жасады дейт. Жалпы кыргыз эли угуп турду сөзүн. 1 жылдык мурун Путин менен жолугуп атканда айтат. Кыргызстандын 2 революциясынын автору менмин дейт. Менде революционер Кыргызстанда жок дейт. Эми кайсынысына ишенсе болот? Мына ал тар чөйрөдө айткан жок. Бул элдин астында айткан сөз. Биринчи. Экинчиден, бүгүнкү бийликке сын катары айтат. Кошуналар менен ынтымактуу мамиле түзүш керек дейт. Казак менен дагы мамилени бускан, өзбектер, кошуналар, туугандар менен дагы мамилени бускан, түрктөр менен, азербайжандар менен мамилени бускан ким? Атамбаев. Чек араларды жаап, эч кандай карым катнаш болбой калган кошуналар менен. Анын баарыбыз билебиз. Кыргызгаз компаниясын, мамлекеттик компанияны Газпромго саткандан кийин газдын баасы 2 эсе төмөндөдү дейт. Кыргызстанда газ колдонуучулар айтып койгулачы, кимиңердин үйүңөрдө газдын баасы 2 эсе асайды. Мындай болгон жок да. $260 алчылык, эми $160 алып калдык дейт да. Атайын мен расмий түрдө Кыргызгазга маалымат берип койгула деп өтүндүм, берди. Мурун кандай баа эле, ошондой эле баа менен алып атабыз да. Элдин астына чыгып ушундай жалган сөздөрүн айтат да. Чек ара кызматы дейт, мен келгенде дейт, офицерлер 2000 сом айлык маянасы болчу, 2000 сом болчу. Мен кетип атканда 20 000 сом болду дейт. Ал боюнча дагы куруу сөз айтпаш үчүн чек ара кызматына атайын кат жөнөттүм. Жообун алдым. 2010 жылы эң төмөн деген офицердин чек ара кызматынын айлыгы 12.800 сом экен. Бүгүнкү күндө 18.000 сом. Бул 5.000 сом кошумча болгон экен. Эми бул 7 жылда, бул инфляциянын арты менен 7-8 жылда деле өсүш болду десек болот да. Инфляция байланыштуу өсүш. Демек мен 4-5 эле гана фактысын айттым. Ушундай элдин астына уялбай, жалган сүйлөп, калп айткан адамга кантип ишенсе болот анан? Кудайды жамынып алып, мына урдаган 100 миллион долларлап урдаган. Кыргыздын ырыскысын, Кыргыздын байлыгынын баарын өзүнүн кызыкчылыгына иштетип, өзүнүн чөнтөгүн толтурган. Бүгүн эми ошол арам акчалардын баарын жыйып алып, ошол акчанын күчү менен бүгүнкү күндө телеканалдарды каржылап, анча-мынча саясатчыларды каржылап, анча-мынча ушул адамдарды дагы жыйып алып туруп, ушундай бир бийликке бир кыр көрсөткөн учуру да. Анан ошон үчүн ойлоп атам, кыргыз эли дагы мындай мал эмес. Буга чейин айтып жүргөн сөздөрүн, кылып аткан иштерин баарын эсинде.
Анан кийин бүгүн 180 градуска бурулуп эле элдин кызыкчылыгын коргогон адам катары чыгып атат да. Эми ошондо анан кимисине ишенсе болот. Кимдики чын, кимдики калп экенин мындай эл өзү таразалап эл өзү таразалап алат. Канат мырза, мындан келди азыр бүгүнкү күндө ал кишини эч ким токтото алган жок, токтотпой да атат, ал өзүнүн пикирин айтып жатат. Бирок ага карабастан кээ бир учурда ошол киши Алмаз Шаршенович иштеп турганда коррупциянын болгондугун, калыпсыздык болгондугун, жана жогоруда сиз айтып кеткендей бир топ эле элдерге калп айтуу болгондугун далилдеп жатат. Мунун жыйынтыгы кандай болот эми? Ушинтип эле тура беребизби же бир чечимге келиши мүмкүнбү? Эмне болуп бүтүшү мүмкүн? Жогорку Кеңеш мыйзамга өзгөртүүлөр киргизди. Анын баарыңыздарда ал боюнча маалымат бар. Кол тийбестик боюнча бул өтө туура чечим. Эмне себептен ушу 1000 сом, 2000 сом мурдаган адам жоопкерчиликке тартылат? Ал эми кыргыздын бүтүндөй элибиздин ырыскысын урдап, 100 миллион долларлап жеген, ичкен адамдар жоопкерчиликке тартылбаш керек. Мейли министр болсун, мейли депутат болсун, мейли президент болсун, сөзсүз түрдө жооп бериш керек. Айрыкча президент. Анткени ушул эл ишенип, ал бир үйлөнүн, бир райондун же бир айылдын тагдырына байлап берип аткан жок. Жалпы элибиздин, журтубуздун, мамлекетибиздин керек болсо келечегин баарын ушул адамга биз шайлап колуна карматсак, ал ошентип тиги элибизди туңгуюкка келип такап, карска батырып, тиги долбоорлордун баарын тиги элдин кызыкчылыгына каршы иштеткен адамдарды сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартыш керек. Мындан келди, сиздин оюңуз боюнча ууру кылган кылмышына жооп бериш керек мыйзам алдында, Андан кийинки сурообуз, мына бизге жеткен маалыматтар, өзүбүз көргөн, окуган, жазган маалыматтарга таянсак, сиз ушул жогорку кеңеште отуруп, мындан келди актанганыңызга караганда жалган жала деп айтсак болот. Жалган жала менен бир топ ошол моралдык жактан жабыркап түрмөдө отурдуңуз. Өзүңүздүн актыгыңызды далилдеп келип, мандатыңызды алып кайра бүгүн жогорку кеңештин эл өкүлү болуп атасыз. Ушул жогорку кеңештин жашоосунда, турмушунда, буга чейинки болгон тарыхында ушундай учурлар болгон бекен, же сиз жалгыз эле ушинтип өз актыгыңызды далилдеп кайра келдиңизби? Эми бир топ эле депутаттар, Феликс Куулов, Талант Мамытов жана башкалар соттолуп келгенден кийин, бир учурдан кийин же тиги кайра акталып келишкен. Бирок ушул тергөө учурунда сот аркылуу күнөөсүн тактап, кайра эле депутат болгону менен ойлосом, жалгыз эле болсом керек, биринчи болсом керек деп ойлойм да. Анан бүгүнкү бийликтин, мына бүгүнкү күндө Талгарбеков, Бектур Асанов, Кубан Кадыров боюнча мен элемес, булар боюнча иштери боюнча да карасак, бул адилеттүүлүк кандайдыр бир деңгээлде мамлекетибизде орноп баштады деп айтсак жаңылышпайбыз да. Ал эми сиздин ошол учурдагы моралдык жактан жабыркаганыңызга ким жооп берет? Сөзсүз түрдө тергөөчүлөр, ошол убактагы прокурор, соттор жана ошолорго буйрук берген Абдил Сегизбаев менен Индира Жолдубаева, анын үстүндө турган ошол бардык иштер боюнча, саясий иштер боюнча башында Атамбаев турган. Аны мен ошол Атамбаев бийликтен кетип калганда эмес, Атамбаев бийликтин туу чокусунда президент болуп турганда эле жогорку кеңештин борбор трибунасына айткан жерим бар. Бүгүнкү Кыргызстандын соттору эч нерсе чечпей калды. Соттун баарын Манас Арабаев менен жана Алмаз Маткасымов деген эки жигит чечип атат. Андай сотту бизге барынан жоо, сотторго айлык төлөбөй эле кетирип ошо эки баланы эле калтырып койгойлу деп айткан жерим бар, аны эсиңиздерде. Демек, Текебаевдин иши болобу, Садыр Жапаровдун иши болобу, Бектур Асанов, Талгарбеков жана бир топ ушу саясий беренелер менен соттолгон адамдардын баардык иши Атамбаевдин буйругусуз болгон жок да. Демек, мамлекетибизде мындай чоң маселенин баарынын артында бир гана Атамбаев турат. Өлкө башчысы өзү турду. Биз жана негизги темабызга дагы кайрылып кетели. Мындан келди бүгүн Өмүрбек Токтогулович келгенде, ал Кыргыз жергесине келгенде, ага иш козголгондо, ачылганда, ошо иштин негизинде ал кишини алып келип жоопко тартып, акча кара экенин далилдешет деп ойлойсузбу, же ал аэропорттон келгенде эле өз үйүнө барып, үй камагына чыгып алып далилдейби, же кандай мамиле болот ал кишиге? Сиз юрист катары кандай көз карашыңыз?
Менин оюмча, эч кандай буну аэропорттон алып келип камаганга кажет жок. Аны эч жака качкан адам эмес. Атайын мына кача турган болсо Кыргызстанга келмек эмес. Укук коргоо органдарынын суроолору боло турган болсо аны тергөөчү чакырып, суроолорун берет. Күнөөсү бар жогуна байланыштуу, кийин анан чара көрөт. Аны алып келип эле бүгүнкү күндө сөзсүз түрдө эле аэропорттон алып келип камаганга мен ойлойм эч кандай муктаждык жок. Эч кандай муктаждык жок, Андан кийинки сурообуз мына бүгүн Жогорку Кеңештен Абсамат Масалиев дагы бир топ айтып кетти. Бүгүнкү күндө коалициянын таркашы боюнча кызуу талкуу жүрүп жатат. Сиз ошол Кыргызстан партиянын негизги бир мүчөлөрү катары, ошо төрагасы катары сиздин пикириңиз кандай? Бүгүнкү күндө бизге ошол керекпи, коалициянын таркашы, же ошол эле калыпта иштей берсе болобу? Бүгүнкү мыйзам боюнча, конституция боюнча партиянын бир бөлүгү оппозиция кеттик деп билдирүү жасагандан кийин сөзсүз түрдө эгерде ошол партиянын жогорку кеңештеги фракциясы ошондой чечимди кабыл алса, анда коалиция таркаганга бир негиз болмок да. Фракция андай чечим чыгарган жок. Ошол эле партиянын бөлүгүн колдогон депутаттар бар. Эгерде алар көпчүлүк кыла турган болсо, фракциядан бул маселе каралса, аны башкалар колдосо, ошондо гана фракциянын жетекчиси расмий билдирүү жасаганда гана коалиция таркаганга негиз болду десек болот. Андай негиз бүгүнкү жок. Коалиция бүгүнкү мыйзамдар боюнча толук кандуу өзүнүн ишмердүүлүгүн уланта берсе болот. Бул депутаттар Жогорку Кеңеште эл өкүлдөрү деп айтып жатты дагы бир Алмаз Шаршеновдун ошол депутаттарга карата өзүнүн жеке пикирин ыплас сөз менен айткандыгы эсиме түшүп атат. Бул боюнча да кичине пикир билдирип кетсеңиз, анткени эшикте итти деле бир кетсен деп бир тилдеп жаман болсо, ал айбанат болсо дагы бир өзүнө тиешелүү сөзгө бир жаман болот. Эми ага караганда силер деген эл тагдырын чечкен, мыйзам жазган депутаттар ошол сөздү кайра кабыл алып эле отура бериш керекпи, же ал киши ал боюнча моралдыктан жооп бериш керекпи? Ошол эле катары экинчи сурообуз, ал кишинин таптакыр эле тажабай мына бир жылдан ашык убакыттан бери эле бүгүнкү бийликтин алы Матраимовго жетпейт, Райым Матраимовго жетпейт, ал камай албайт деп эле ошол мыйзамга туура келбесе деле ошол жарга такап жатат бүгүнкү ажоону. Ошо эки суроо боюнча да пикириңизди айтып кетсеңиз. Эми биринчи сурооңуз ооба, Жогорку Кеңеш тарабына бир топ сын пикирин айтып келатат. Эми бул баягы чычалаган адамдын сөзүнө элестетет да. Парламентти алсыз кылып, чөгөлөтүп, айткандай, дегендей кылуу аракетин бул Атамбаев кылган да. Өз алдынча ою бар, пикири бар адамдарга иш козготкон бул Атамбаев. Ана ушул парламентти бул максатына жетпей, парламент кайра өзүнүн үстүнөн парламенттик иликтөө жүргүзүп, Бишкек жеп тегерегинде ушу Атамбаевдин жеген 111 миллион АКШ долларын аныктагандан кийин бул чычалап ушул парламент алсыз дейт. Парламент эмне ушул тиги Атамбаевдин жеген ичкенин жаап жашырыш керек. Парламент болсо ошондо андай болмок эмес да. Демек, эгерде парламент кайсыл бир деңгээлде бийликти тиешелүү деңгээлде сындай албай атса, буга Атамбаев күнөөлүү. Бул системанын башында Атамбаев турат. Экинчи Райым Матраев боюнча айтып атасыңар, бул жанагы адаттагыдай эле бет тырмалыгы да. Эми өзгөрө элестетип көргүлө. Клан Матраимов деп айтат. Жана калп айткандай эле дагы ушул жерде дагы элин астына чыгып алып калп айтып атат да. Губернатор Жээнбеков губернатор болуп турганда ушу Матраимовду крышевать эткен дейт да. Мамлекеттик кызматта иштеген адамдар, мамлекеттик кызмат боюнча түшүнүгү бар адамдар баары билет. Бир да губернатор ушу бажы кызматына эч кандай таасири жок да. А ким кылса Матраимовдун бирөөсүн Атамбаев кылган, Атамбаевдин учунда болгон. Экинчи агасын депутат кылып, СДПК партиясына саясий кеңешине мүчө кылган болсо, аны Атамбаев кылган. Райым Матраимовду мамлекеттик бажы кызматына төраган орун басары кылган Атамбаевдин учурунда болбоду беле.
Ал эми Сооронбай Шариповичтин убагында аким болгон, аким эле болуп иштеп келатат. Ал губернатор болуп калган жери жок. Депутат болуп иштеп келаткан Искендер кесиптешибиз, ал фракцияны жетектеп калган жок. Баягы эле депутат, катардагы депутат. Райым Атраимов, Атамбаев чоңойтуп төрөган бажы кызматынын төрагасынын орун басары болгон, бүгүнкү күндө жумуш жок жүрөт. Анан ушул Матраимовдор боюнча бүгүнкү бийликке сын айтыш, бул мындай бир такыр эле бир кандай деп сөз да таппайт экенсиң. Мында ушундай жалганчылыктын бул туу чокусу деп айтсам болот. Бул бет тырмалык кылып, өзү кылган иштердин баарын бирөөнө одура түшкөндүн бир мындай ыкмасы да. Канат мырза, эми сөзүнүн аягында сиз Анан мен ушул бир топта бизге кээде мындай социалдык тармактардан айтылып калат, жогорку кеңештен кандай баа эмне үчүн берилбейт деп. Биринчиден мен ошондо эле бир журналистке айткам, эгерде бүгүнкү боюнча кандайдыр жерде маалыматтар болсо бергиле, расмий түрдө бергиле. Ошол Райым Атраимов боюнча маалыматтарыңар бергиле, расмий түрдө. Биз эгерде жогорку кеңеш ошону көтөрбөй койсок, анда айтыла дедик. Демек бул Атамбаевдин жанагы саясий билдирүүлөрүндө ушул массалык маалымат каражаттарын пайдаланып, өзүнө бир бүгүнкү бийликти сындап, каралап айткан сөздөрүнүн бир курмандыгы болуп, артынан кийинки адамдар ээрчип кетип атат да. Анан кийин ошого эгерде чында эле жакшылап анализ кыла турган болсо, бул өзүнүн учурунда кылынган туура эмес кадамдардын баарын бүгүнкү бийликке оодарып атат да. Ошо боюнча мындай, аны мен ойлойм, түшүнгөн адам бат эле мындай иликтеп койсо болот да. Мындан келди биз ушул сиздин сөзүңүздүн жыйынтыгына элге коюш керек, эл баарын таразалаш керек. Бирок эмнегедир элдин ичинде болуп жаткан коопсуздук бир күчтөр чыгып, түндүк түштүк же болбосо мурунку бийлик кийинки бийлик болуп кетиши мүмкүн деген нерседен дагы алыстабашыбыз керек. Жакшы сөз бар, кыргызда сактанганды сактайм деп. Бул нерсе эки жолу биздин башыбыздан өттү. Ошондуктан ойлойм, менимче бүгүнкү биздин сизге окшогон эл өкүлдөрү, аксакалдар жана калыс болгон адамдар арабызда болсо, биздин кыргыз элине бир жакшы акыл насааттарын айтып, эртеңки күнүбүз жакшы эле болот деген ойдобуз. Биздин сизге дагы бир сурообуз, Канат мырза, мына сиз жетектеген партиянын мүчөсү Насыр Мусаев бүгүнкү күндө ошол жогорку кеңешке келбей жаткандыгы, жыйындарга катышпай жаткандыгы жөнүндө массалык маалыматта жана коомчулукта бир топ талкуу болуп, ал эмне үчүн өзү жок болсо да мандаты кармап отурат деген пикирлерин айтып жатышат. Мүмкүн ал киши өзүнүн бир жүйөлүү себептерин айтса, андан кийин иштей турган эл өкүлү келип иштейт беле деген пикирлер айтылууда. Буга сиздин оюңуз кандай? Да, Конституцияда, Кыргыз Республикасынын баш мыйзамында, Конституцияда жана регламентинде, жогорку кеңеш регламенти боюнча мыйзамда так жазылып турат. Эгерде депутат бир сессия учурунда 30тан ашык жолу жогорку кеңештин жыйындарына катышпай койсо, бул мандаттан ажыратылат. Анан эми Насыр Мусаев боюнча сөз болуп келатат. Насыр Мусаев чынында эле ооруп жатат. Атайын фракциянын жетекчисинин катынын негизинде комитетте иликтөө жүргүзүлдү. 25 күн, 25 жолу жогорку кеңештин жыйындарына бир сессияда катышпаптыр. Эми өзүңөр ойлоп көрсөңөр, ооруп аткан адам болсо, биз эмне барып айтайлыбы? Ай, сен ооруп атасың, мындан ары жакшы болбой каласың, мандатыңды тапшыр дейлиби? Эми адамдын убалы соолуда бар. Эгерде эми бир 5 жолу эгерде себепсиз, жүйөлүү себепсиз катышпай отурган болсо, 30 күн болсо аны эч ким алып кармап кыла албайт. Анан мыйзам чегинде эле кетиш керек. Анан жок, сен бир айдан эчтеке өзгөрбөйт. Эгерде чынында эле депутаттык ишмердүүлүктү уланталбай кала турган болсо, ал мандатты тапшырып берет. Ага мыйзамдагы эч кандай тиги алып калуу боюнча мыйзамда жол жок. 30 күн, 30 жолу бир сессия учурунда катышпай отурган болсо, ал мандатын анысы эле борбор шайлоо комиссиясы ажыратат мандаттан. Ал эми тиги өлгөн үстүнө көмгөн кылып, өзү ооруп атса, аны биз барып алып сен мандатын тапшыр деп турсак, ушул адамгерчиликке туура келеби?
Мындан келди бардыгы мыйзам Баарыбыз чегинде. Кудай астында жүрөбүз. Кимибиз кандай акыбалга келип такалып каларыбызды бир Кудай билет. Анан кийин өзү ооруп аткан учурда керек болсо кесиптештер кайра келип колдоп, башка жагынан бири-бирибизге ушундай учурда колдобосок анан кийин качан колдойбуз? Бул адамгерчиликке туура келбейт. Ошон үчүн массалык маалымат каражаттарындагы кандай бир компанияда болуп кетти десек жаңылышпайм, бирок бул өзү туура эмес да. Ооруп аткан адамды андан ары барып түткүлөп, сен эми болду жакшы болбой калдың, сен депутаттыгыңды тапшырып бер, сен депутат боло албайсың толук кандуу деген. Мына Зарыл Салиев деле бир инсульт алган болсо керек эле мындай. Бүгүн татынакай иштеп келатпайбы? Дагы башка бир кесиптешибиз дагы катуу ооруккан, ал деле экөө бир эмес дагы экөө инсульт алышкан, иштеп эле келатышат. Анан буга келип эле сен иштей албай калдың болду мандатыңды тапшыр деген бул адамгерчиликке туура келбей калат. Мындан келди адамгерчилик деген бийик сапат менен ал кишини бүгүн мыйзам чегинде кетүүсүн же болбосо сакайып кетүүсүн күтүп турасыздар. Маегиңизге чоң рахмат, Канат мырза. Мен ойлойм Кыргызстанда баары жакшы болот, өсөбүз, өнүгөбүз. Мындан ары да биздин студияга келип туруңуз, иштериңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат, силерге да ийгилик. Ушуну менен бүгүнкү маанилүү маегибиз соңуна чыкты. Сиздерге бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Канатбек Исаев келип маек куруп берди. Берүүнү мен Үмүт Мукамбетова алып бардым. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.